Баракка кантип чыгарабыз? Саламатсыздарбы! Бүгүнкү сабагыбыз QR кодду баракка чыгаруу. Могул жерге ссылка, шилтемебизди могул жерге вставить этип кое алабыз. Могул жерден «Создать код» деп түзсөк, могул жерге биздин QR кодубуз даяр болду. Мышканын оң жагын басабыз, «Сохранить картинку как» деп чыгат. Чыкканда биздин могул жерге картинкабыз сохранить этилет. Эми бул жактан сохранить этилген картабызды мына жерден алабыз дагы, мышканын оң жагын басабыз, «Копировать». Копировать этип туруп, Wordдон бир барак ачабыз. Жаңы барак ачып туруп, ушул жерге вставить этип алабыз. Вставить этип алабыз дагы, мындай кылып размерин чоңойтуп алсак, эми могул жерден ортого келтирип алып туруп, файлга кирип, печатка айдап коебуз.